Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиев менен Түркиянын Анкара калаасынын жетекчиси Мансур Яваш Бишкек Наабайкына муниципалдык ишканасына барышты. Алар ал жактын ишмердүүлүгү менен таанышты. Ишкана ээси учурда Наабайкына 14 000 нан азыгын өндүрүп жатканын, буюрса 15 000ге чейин көбөйтүүнү пландап жатканын айтты. Калаа боюнча ишкананын 8 күркөсү иштеп, шаардын социалдык объектилерине жеткирүү иштери жүрүп жаткандыгы маалымдалды. Түркиядан келген конокторго Бишкек Наабайкана муниципалдык ишканасынын өндүрүшү жана лабораториясы көрсөтүлдү. Белгилей кетсек, Бишкек Наабайкана муниципалдык ишканасы Түркия премьер-министринин аппаратына караштуу кызматташтык жана координациялоо боюнча Түрк агенттигинин каржылык колдоосу менен курулуп, 2015 жылдын 7 майында пайдаланууга берилген. Мындан тышкары Бишкек менен Анкаранын мэрлери Бишкектеги Кыргыз-Түрк достугу мамлекеттик ооруканасына барып, мекеменин иши менен таанышты.